Мага эмнеге сиз деп сүйлөй, Кечирип анан коюңуз, сен мен сен да бир эки жолу айтып калыптырмын. Сен деп айттың анан, туурабы? Анан мен айттым Сиз деп мен бир эки жок, сен деп койдуң. Сен деп эле сүйлөп аттың. Сен түшкөндөн баштап эле поведениеңар туура эмес болот да. Анан мен сен десем, айттың, сен эмнеге мени сенсирейсиң дедиң, туурабы? Анан мен эскертип Айткан өттүм. жокмун. Мен жаранмын Тон дедим. грубый, өтө грубый тон болду да. Мен деле күнүгө мына 20-10 протокол түзүп иштейбиз да, уже тон башкача болгон жерине сен эмнеге сенсирип атасың деп, ошого ушинтип атасың, э, сен деген, э, ага чейин сиз А мен жок, мен сен дегенде мен эч нерсе деген жокмун, туурабы? Напарник. Напарник экөө да ошол жерде. Формачан. Напарник экөө да. Кечинде сүйлөшөлү. Напарник. Формачан кантип? Жок, мен негизинде токтоп турам, мен негизинде токтоп турам. А эмнеге ошондо Сиз мага айтпадыңызбы, жанагы 3 секунд үчүн базар этип атасың. 3 секунд эмес, сарыдан Фиксациясын көпкө кеткенбиз. Ага жеткен жок, сен бат эле болуп калдым. 20 мүнөт эмне кылып турдуң? Эми мен болжол менен айтып атам, примерно ушундай болуп калды. Азыр каякта 20 мүнөттө айтып атасыңар? Ошол жерденчи жарым сааттан бир саатка чейин туруп, туурабы? Ошон үчүн айтып атасың сен. Жок, мен силерге сен деген үчүн ошол да маселе келип, мага эмнеге сенсирейсиң деп. Протокол көрсөтүңүз, протоколду. Протокол азыр жака катталып калган да. Кадан документтер? Азыр ачылсын. А эмнеге анда бирөөңөрчү ошол жерде мыйзам чегинде протокол тияка алып барып түзөйүн десеңер, бирөөңөр машинаңа айдап кетип, бирөөңөр калып түзгөн жоксуңар ошол жерде. Мен ошол жерде калып кеттим го. Түшүндүрүп атпайм да. Мен эмесмин, алып берейин. О том, что Так, был составлен протокол по статье 185, часть 5, и водитель. Тактай кетсеңиз, бул эмне болду? Бул деген светофорго баш ийбей кеткен да. Кызыл коюпту да? Кызыл коюпту. Анан? Водитель Жекшенбаев Токтомуш был агрессивен и сел в машину, после чего я отъехал вперед на метров 20. Ну, примерно ошондой эме, 20-50 ушундай нары кетти. 20 метр, 20 мүнөттөн кийин сиз 20 метр жылып атасыз. Кетип эле калган светофор болчу, светофордо да токтогон жок. Ошол жерде мен 15 мүнөттөй, 15 мүнөттөй, 20 мүнөт күтүп турдум ошол жерде жолдо. Ошол, да. Я отъехал, чтобы не создать помеху участникам движения. Выйдя служебный автомашина. А буга видеофиксация көрсөттүңүзбү, кызыл өткөн үчүн? Ага жеткен жокпуз деп атпаймынбы. Жок, 20 мүнөт эмне сүйлөшүп берди? Видеофиксация сурадыңызбы сиз? Жок. Жок. Биринчи Сиз келип сурап атса дагы, вы должны предоставить Жок, мен фото, видеофиксацию. Бул жерде мындай болду да, келип элечи, красныйдан өттүм деген маселе болгон жок. Если он не согласен, даже если он не согласен, вы должны, обязаны ему показать. Туура. Мындай да, өзү айтып атат мына жерденчи. 3 секунд эмес. 3 секундта өтсө болот. Жок. Видео барбы? Жок, сен Мындай кылалы, азыр жолдон.